Доброе утро, уважаемые коллеги, саламатсыздарбы, урматтуу агайлар, эжелер. Аккредитационное агентство «Билим стандарт» приступает к второму этапу работы с вами. На прошлой неделе, я надеюсь, благополучно мы прошли процедуру внешней оценки со стороны двух агентств, с нашей стороны и со стороны независимого центра общественной профессиональной аккредитации Российской Федерации. Но будем ждать результатов. Результаты, как уже сказано было, заседание Российского Совета состоится в конце июня. Мы проведем его 4 мая. То есть, чтобы проводить госэкзамен и так далее, мы вынесем решение в мае, как только получим заключение экспертной комиссии. Но заранее уже гостей наших нет, я могу заранее сказать одно. То, что они уже взяли на аккредитацию вашу программу, вашего университета, это уже хороший знак, потому что Галина Николаевна вот говорила, что не со всеми университетами они работают, они дорожат своей репутацией, и прежде чем вот процесс обсуждения условий договора у нас было где-то больше месяца, они сначала изучили вашу деятельность, что есть, что представляет из себя Кыргызский национальный университет имени Баласагына, и после этого изъявили желание работать с нами. Это уже, скажем так, 2 года уже есть. А потом уже 4 года или 6 уже, конечно, мы получим. Ну, я надеюсь, на лучшее. Уважаемые коллеги, теперь у нас следующие 2 дня, 1, 2 апреля, посвящены внешней оценке ваших программ уже на национальном уровне, для чего была создана экспертная комиссия в следующем составе. Разрешите познакомить вас с составом экспертной комиссии. Мадалиев Мухтарбек Несерович, доктор социологических наук, профессор. Философский же? А, извините, тут я свобода. Да, я думал, вначале социология. Доктор политических наук, извиняюсь, профессор, проректор по государственному языку, учебно-научно-производственный комплекс Международного университета Кыргызстана, оценивает программу бакалавриата по направлению философии. Абыкеева Мирим Абдуллабековна, кандидат экономических наук, доцент, руководитель программы «Экономика, менеджмент и туризм» университета Адам по программе «Туризм». Программу «Биотехнология» оценку будет проводить доктор ветеринарных наук, профессор, заведующий кафедрой биотехнологии и химии Кыргызского национального аграрного университета имени Скрябина Арзыбаев Мамон Арзыбаевич. Темирбек Мамбеткадырович Акбеков оценивает программу «Техническая физика», «Теоретическая физика», «Электроника и наноэлектроника», кандидат физико-математических наук, доцент Кыргызского государственного университета имени Арабаева. Садралиева Гульшан, кандидат филологических наук, доцент кафедры кыргызского языкознания Бишкекского государственного университета имени Хусейна Харасаева, оценивает программу, магистерскую программу по направлению филологическое образование. Айтмурзаева Динара Тутакуновна, кандидат экономических наук, начальник управления стандартизации Центра по стандартизации и метрологии при Министерстве экономики и коммерции Кыргызской Республики по программе управления качеством. Абыкеева Нурзат Бакытовна, главный специалист Министерства культуры, информации, спорта и молодежной политики Кыргызской Республики по программе «Музеология и охрана объектов культурного природного наследия». Программа бакалавриата и магистратуры. В качестве представителя рынка труда Саитов Нурлан, кандидат технических наук, представитель компании АВН Софт по программе интернет-технологии и управления и по программе среднее профессиональное образование, иностранный язык. Экспертом выступает Сармурзаева Анара Дүйшеналиевна, преподаватель английского языка, председатель ПЦК гуманитарного цикла дисциплин колледжа Бишкекского государственного университета Хусейна Карасаева. Так, ну и я, ваш покорный слуга, директор агентства, и моя помощница, сотрудница Нурматова Бегимова. Жениш Томатарович, слово вам. Саламатсыздарбы, урматтуу улуттук билим берүү аккредитациялоо боюнча сырткы эксперттик комиссиянын өкүлдөрү. түрдө билим стандарт көз карандысыз аккредитациялоо агенттигинин директору Эрик Аскарбекович, биздин Улуткулу Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетине кош келипсиздер демекчибиз. Биринчиден, өзүңүздөр уккандай, бизде мына эл аралык аккредитациялоо агенттиги өткөн жумада өттүк. Сиздерге да абдан жакшы даярдандык, күнү жакшы кабыл алып, биздин көрсөткөн ийгиликтерибизди жакшы баалап, анан эң негизгиси, биз өзүбүз көрбөгөн, өзүбүзгө билинбеген кемчиликтерибизди жакшы сунуш катары айтып кетесиздер деген терең ишеничтебиз. Анда жалпы биздин дагы мүчөлөр менен тааныштырып койсок, билим иштери боюнча проректору Назар Кулчекеевич агай, инвестиция боюнча проректор Сыдыкова Гүлбара Бектургановна келген жокпу, мамлекеттик тил жана социалдык иштер боюнча проректор Тилебаев Садык Алаканович, административдик чарба иштери боюнча проректор Айтакунов Бакытбек Курманбекович, окуу бөлүмүнүн начальниги Алмаз Тойматович, кадрлар башкармалыгынын начальниги Айнагүл Аманбековна, информациялык технологиялар борборунун директору Мусаев Кулан Булатович, илимий библиотеканын директору Үмүт Урматовна отурат, академиялык мобилдүүлүк жана билим берүүнү экспорттоо отделинин башчысы Шерматова Саадат Нурлановна, сапа билим берүүнүн сапаты мониторинги, аккредитациялоо жана лицензиялоо боюнча бөлүмүнүн башчысы Гүлнара Шакировна, социалдык гуманитардык илимдер институтунун директору Камчыбек уулу Мырзабаев, менеджмент жана бизнес институтунун директору Беримкүл Кадыровна. Эжебиз жокпу? Тарых жана чөлкөм таануу институтунун директору Туратбек Токтобекович, кыргыз филологиясы факультетинин деканы Бактыбек Алмамбетович, биология факультетинин деканы Шафика Саматовна, физика жана электроника факультетинин деканы Самат Алмазбекович, география, экология жана туризм факультетинин деканы Рыскүл Аманбаевна, математика жана информатика факультетинин деканы Изат Абдыраевич жана профессионалдык колледждин директору Каныбек уулу Ардаков. Тааныштырдык. Электроника жана наноэлектроника кафедрасынын башчысы Оозбек Талипович, информациялык технологиялар жана башкаруу программасынын билим берүү программасынын руководители, жетекчиси Бактыбек Бакытбай Сапарбекович, философия, теория жана маданияттын тарыхы кафедрасынын башчысы Замирбек Аманбекович, кытай таануу билим берүү программасынын башчысы Бектурсун Ашимович, техникалык физика кафедрасынын башчысы Гүлмира Жумабаевна, котормо таануу ишинин бөлүмү башчысы Нурифа Кенжекасымовна, туризм жана география кафедрасынын башчысы Нарымбек уулу Курманбек, сапаттык башкаруу билим берүү программасынын башчысы Арсагүл Ильясовна. Филологиялык билим берүү технологиясы кафедрасынын башчысы Болот Капарович, археология, этнология жана тарых, историография кафедрасынын башчысы Темирлан Таштанбекович, музеология программасынын билим берүү башчысы Салайдин Нуралиевич, ботаника жана өсүмдүктөр физиологиясы кафедрасынын башчысы Тимур Тулегенович. Бул жерде инвестиция боюнча проректор эже келди, Гүлбара Бектургановна. Так, уважаемые коллеги, теперь по программе у нас перед вами, уважаемые члены экспертной комиссии, перед вами руководство университета, руководители структурных подразделений, где реализуются эти программы, а также сами руководители образовательных программ. И сейчас можете задать вопросы, касающиеся, во-первых, деятельности университета. А, вы хотели сказать. Биздин университеттин ийгиликтери жөнүндө жана жалпы эле таанышуу максатында ушул университет жөнүндө роликти коңгуроп койсоңуздар. Кыргызский национальный университет имени Жусупа Баласагына в настоящее время считается одним из лучших вузов страны. За 90 лет существования этот вуз подготовил большое количество высококвалифицированных специалистов и выпустил много видных кадров нашей страны. В настоящее время Кыргызский национальный университет, как один из лидеров среди высших учебных заведений страны, приобретает все больший авторитет среди молодежи и становится популярным и известным не только в республике, но и в странах ближнего и дальнего зарубежья. КНУ имени Жусупа Баласагына осуществляет свою образовательную деятельность по более 150 образовательным программам и отраслям наук. Из них подготовка бакалавров по 69 направлениям. Подготовка специалистов высшего профессионального образования по 7 специальностям. Переподготовка специалистов высшего профессионального образования по ускоренным программам с нормативным сроком обучения 2,5 года по четырем образовательным программам. Подготовка магистров по 50 направлениям. Подготовка специалистов среднего профессионального образования по 18 специальностям. Подготовка аспирантов и докторантов по 17 отраслям наук. В КНУ имени Жусупа Баласагына работают 10 институтов, 13 факультетов и проводит подготовку специалистов по следующим направлениям. Факультет математики и информатики готовит кадров по направлениям математика, прикладная математика и информатика, прикладная информатика. На факультете физики и электроники обучение ведется по направлениям: физика, электроника и наноэлектроника, техническая физика по программе бакалавриата на бюджетной и контрактной основах. Факультет химии и химической технологии ведет образовательную деятельность по следующим направлениям: химия, химическая технология. Факультет биологии готовит специалистов по направлениям: биология, биотехнология, биология лабораторное дело, биоэкология. На факультете географии, экологии и туризма имеются возможности получить фундаментальное высшее образование по направлениям: география, экология и природопользование, туризм и гидрометеорология. Институт истории и регионоведения готовит специалистов по направлениям история, регионоведение, музеология и охрана объектов культурного и природного наследия. На факультете кыргызской филологии обучаются специалисты по направлениям: филология, кыргызский язык и литература, филология турецкого языка, государственный язык в некыргызских учебных заведениях, по переводу и переводоведению, русский кыргызский, английский кыргызский. Факультет русской и славянской филологии готовит специалистов-филологов для научной работы в области русского и славянских языков и литературы. Преподавание русского языка и литературы в вузах и школах, а также преподавание русского языка как иностранного. Факультет иностранных языков предлагает обучение по следующим направлениям и специальностям: лингвистика, английский язык, немецкий язык, французский язык, турецкий язык, европоведение, компьютерная лингвистика, перевод и переводоведение, английский язык, немецкий язык, французский язык, турецкий язык. Институт журналистики и коммуникации – это флагман в обучении и подготовке журналистов нашей страны, чьи выпускники успешно применяют свои навыки не только в нашей стране, но и за рубежом. Институт готовит успешных специалистов по направлениям журналистика, реклама и пиар, телевидение. Институт социально-гуманитарных наук готовит специалистов по направлениям социальная работа, философия, религиоведение, психология, педагогика, профиль педагогика и психология, организация работы с молодежью, культурология, теология, клиническая психология. В КНУ ведет работу Кыргызско-Европейский факультет, где студенты обучаются по направлениям управление бизнесом, экономика и управление. Факультет международных отношений и востоковедения обучает студентов по направлениям международные отношения, востоковедение и африканистика. Кыргызско-Китайский институт – один из наиболее интересных и динамично развивающихся структур подразделений КНУ имени Жусупа Баласагына, входящих в число крупнейших образовательных учреждений, где сосредоточена подготовка высококвалифицированных специалистов со знанием китайского языка по следующим направлениям: лингвистика, китайский язык, филологическое образование, китаеведение, перевод и переводоведение. Институт целевой подготовки педагогических кадров имени Исамединова готовит специалистов по направлениям педагогика, филологическое образование, естественно-научное образование, физико-математическое образование. Институт переподготовки и повышения квалификации кадров в ускоренные сроки на базе высшего образования готовит специалистов по направлениям подготовки юриспруденция, экономика, психология, педагогика, менеджмент. Институт компьютерных технологий и искусственного интеллекта осуществляет подготовку бакалавров и магистров по следующим направлениям: программная инженерия, информационные системы и технологии, информационная безопасность, информационные технологии, бизнес-информатика, информатика и вычислительная техника. По направлению государственное и муниципальное управление готовит высококвалифицированных кадров факультет государственного и муниципального управления. Высшая школа экономики ведет работу по подготовке специалистов по направлению экономика, где студенты обучаются следующим специальностям: налоги и налогообложение, страхование, финансы и кредит, экономика и управление на предприятии. На юридическом институте функционирует кафедра уголовного процесса и судебной экспертизы, кафедра гражданского, трудового и экологического права, кафедра конституционного и административного права, кафедра предпринимательского и процессуального права. Институт менеджмента и бизнеса имени Айсалкын Асановой готовит специалистов по направлениям маркетинг, коммерция, менеджмент, управление качеством. Региональные структурные учебные подразделения нашего вуза находятся в городах Ош, Талас, Нарын и Каракол. На факультете медицины ведут свою работу кафедра физиологии и кафедра анатомии. Кыргызский национальный университет – многопрофильное и многоуровневое учебное заведение, играющее важную роль в системе образования страны, может похвастаться своей богатой историей. На протяжении 90 лет он стал крупным центром науки и культуры и не утратил своих давних позиций как университет, принципов которых придерживается по сей день. ВУЗ, подготовивший сотни тысяч студентов и внесший весомый вклад в развитие страны, Сегодня является престижным учебным заведением, дающее современное и достойное образование, известное не только в нашей стране, но и в других странах. Спасибо. Уважаемые коллеги, теперь приступаем к работе. Пожалуйста, вопросы руководству университета, деканам факультетов, вот, директорам институтов. Пожалуйста. Если есть вопросы. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар! Кыргыз улуттук университетинин жамаатына, эксперттик комиссияга, сиздерге баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик каалайм. Менде бир суроо. 2022-жылы силер өзгөчө макамын алдыңар да, ошо өзгөчө макам эмне айырмалары бар дейм да башка жогорку окуу жайларына караганда? Ушул бир эле суроо, рахмат. Рахмат агай, бул абдан жакшы суроо. Чынында айтылып атат, өзгөчө макам боюнча иш биздин университеттерге берилди деп. Ошол биздин университет азыр кайсы өзгөчөлүк дегенде, биринчиден, бизге, өзүңүздөр билесиздер, эч кимге жашыруун сыр эмес, баягы көпчүлүк билим берүү программалар системасы өзү, өзүңүздөр ошондой эме билим берип жүрөсүздөр, системасы иштеп жүрөсүздөр. Биз баягы союз учурундагы эле капастын ичинде туруп калганбыз да. Мен ошондой эле элестетем да өзүбүздү. Анан ушул өзгөчө макамдын бир жакшы нерсеси ошол капасты алып койду деп айтсак болот да. Эң биринчи нерсе бул мынакей ошол улуттук стандартка, то есть мамлекеттик стандартка туура келе турган биз өзүбүздүн стандартты иштеп чыкканга укугубуз бар да. Окуу программаларын өзүбүз иштеп чыкканга укугубуз бар, өзүбүз бекиткенге укугубуз бар. Жана ошондой эле финансылык жагынан дагы өзгөчө мүмкүнчүлүктөрдү берип атат. Башкача айтканда, кандайдыр бир өзүбүздүн зданияларыбызды арендага берүүгө өзгөчө укуктарыбыз бар. Башкача айтканда, көпчүлүк жагынан бул макамдын негизинде укуктар берилди да, эми бизге иштеш гана керек. Бир нерсени белгилей кетишибиз керек, урматтуу кесиптештер: макамга кол коюлганына көп бир жылдан ашты мынакей, а бирок нормативдик документтердин аягы бүтө элек да. Ошон үчүн ошол нерселер бизди азыр кармап атат. Алардын толук документтер, нормативдик документтер толук бүтсө, анан толук кандуу иштей баштасак, бул университеттер үчүн абдан жакшы ийгиликтерди берет деген ишеничтебиз да. Мен токтоп коеюн. Урматтуу билим стандарт көз карандысыздык агенттигинин бүгүнкү мүчөлөрү, кадырлуу Берик мырза, 2 күндүк жумушубуздан ийгиликтүү болушун ан каалаймын. Мен ойлойм, биз кызуу, ийгиликтүү кызматташа алабыз деген ишеничибиз абдан зор. Жаңы макамдагы өзгөчө илим чөйрөсүнө жаңы талаптарды коюп атат, анткени илимий изилдөөнүн методологиясы, философиясы таптакыр башка өңүткө өтүп атат. Ал өңүт эл аралык деңгээлде макалалар жарыялоо маселеси биринчи планга чыгып атат. Ушул аркылуу акырындык менен университет эркиндигине кошулуп, эл аралык деңгээлдеги улуттук университеттин макамын бекемдөөгө багыт алып атабыз. Албетте, өзүңүздөр жакшы билесиз, мурун көбүнчө макалаларды РИЦке чыгарып келгенбиз. Эми Scopus мейкиндигиндеги журналдарга макалаларды чыгаруу маселеси биринчи планга чыкты, анткени эл аралык деңгээлдеги университеттин макамын бекемдөө катарына кошулуш үчүн эң биринчи ушул Scopus маселеси биринчи планда болот экен. Мына бүгүнкү күндө бул багытта биз аракеттерди жаңы мейкиндигине келип атабыз. Өткөн эле жылы 50дөн ашык макалабыз Scopusка жарык көрдү ушул университет окуучулардын. Эми быйылкы жылдагы жаңы күч, жаңы темп менен иштейбиз деген үмүтүбүз абдан зор. Ушул эле мезгилде илим менен өндүрүшкө байланыштуу инновация маселеси биринчи планга чыгып атат. Анткени илим өлкөнүн өнүгүшүнө бир аяктуу жардам берген булакка айланыш керек болот. Бул жалпы талап. Ошол күч менен биз иштей баштадык. Ошондуктан өзгөчө макам, бул өзгөчө эмгекти, өзгөчө түйшүктү, өзгөчө мээнетти талап кылган жаңы билим берүүнүн экендигине кыскача түшүнүк жасап бердим. Рахмет. Коллеги, вопросы еще? Саламатсыздарбы. Бүгүнкү комиссиянын ишине жигерлүү иш кылайын, ошондой эле университеттин жалпы жамаатына ийгилик. Менин суроом квалификациясын жогорулатуу боюнча. Угулдубу? Преподавательский составдын квалификациясын жогорулатуу боюнча кандай иш чаралар жүргүзүлөт университет тарабынан? Квалификацияны жогорулатуу боюнча биздин өзүбүздүн, өзүңүздөр билгендей, квалификацияны жогорулатуу институтубуз бар. Ал жерден өтүп атышат. Андан сырткары, азыр мына өзгөчө макамдын дагы бир жакшы нерсеси ошол болду: биз көптөгөн жакынкы Казакстандагы, Россиядагы жана ошондой эле алыскы чет өлкөлөр менен дагы мындай байланыш түзгөндө, бул өзгөчө макам бизге көпчүлүк мүмкүнчүлүктөрдү түзүп атат. Жана ошонун эсебинен биздин көптөгөн мугалимдер чет өлкөдөн өтүп калып, квалификациясын жогорулатып кетүүгө абдан көңүл бурулуп атат да. Биздин азыркы максатыбыз бул Кыргызстандын алкагында эмес, Кыргызстандан сырткаркы чет өлкөлүк алкакта квалификациясын жогорулатып келүү маселесине абдан көңүл бурулуп атат да. Ошону эле белгилей кетсек болот. Мынакей, кечээ эле, өткөн жумада ошо Сибирь федералдык университети менен барып келишим мурда түзүлгөн, ошонун алкагында бир топ иштер жүргүзүлдү. Ошонун бири алардын үзгүлтүксүз билим берүү, квалификациясын жогорулатуу чоң институту бар экен. Ошол институттун образовательный билим берүү порталына биздин мугалимдерди бекер окутууга жолдомо алып келдик да. Бул дагы абдан чоң жетишкендик деп ойлойбуз. Пожалуйста, коллеги. Пожалуйста. Вы как руководитель вуза, какие у вас стратегические планы, программы развития, программы были приняты и реализуются? Дагы деле агай белгилеп кеткен, өзгөчө макамга кайрылууга туура келип атат. Себеп дегенде, өзүңүздөр билесиздер, ал өзгөчө макамды берүү менен ал университеттерге өзгөчө талаптар коюлган да. Ошол талаптардын бири университеттин рейтингин жогорулатуу жана аны дүйнөлүк деңгээлге чыгаруу маселеси коюлган да. Анан ошого карата бизде 2027-жылга чейинки стратегиялык план түзүлгөн. Билим, жогорку окуу жайларына коюлуучу баардык талаптардын негизинде жана ошонун негизинде азыр активдүү иштер жүргүзүлүп жатат да. И жылыга өкмөттүн алдында университет отчет берүүдө бул боюнчачы. Эгерде кеңири таанышкыңыздар келсе, анда сайтта бир өткөн жылдагы отчет илинип турат да. Жакында эле отчет бердик, ошол жерде отчеттун жыйынтыктары бар. Саламатсыздар дагы бир жолу, урматтуу комиссиянын мүчөлөрү. 2027-жылга чейин Кыргыз улуттук университетин өнүктүрүүнүн стратегиялык планы бекитилген. Ушул биз өзгөчө макамды алгандан кийин ошол стратегиялык өнүктүрүү планынын алкагында ар бир структура, ар бир түзүм өзүнүн стратегиялык өнүктүрүү планын иштеп чыккан. Азыр ошол менен иштеп атабыз. 2025-жылга чейин бир этап, анан 2027. Өкмөт тарабынан, министрлер кабинети тарабынан коюлган тапшырмалар этап этапка бөлүп алып, азыр иш жүрүп жатат. Өзгөчө макамды алгандан кийинки этап өнүктүрүү, университетти өнүктүрүү этаптары. Пожалуйста, коллеги. Саламатсыздар, урматтуу коллегалар, ишиңизден ийгиликтиңиз болсун. Мен бере турган суроом могу илим иштери боюнча да. Могу табигый илим ишинде аспиранттарды, магистранттарды даярдоодо негизинен кандай көңүл бөлүнөт? Анткени бул жерде табигый илимде так болгондуктан, көбүнчөсү илимий изилдөө жагында көп куралдарга байланыштуу болуп калат да. Ошо кандай жолго коюлган сизде турганда? Рахмат. Эми өзүңүздөр баамдап турасыздар, кийинки мезгилде айрым жагдайларга байланыштуу тарыхый илимдерди изилдөөнүн агымы, тенденциясы кичине төмөндөп процесс бүт республика боюнча. Анын объективдүү жана субъектив себептери бар, ал өзүнчө чоң тема. Бүгүнкү күндө улуттук университетте тарыхый илимдер боюнча күндүзгү жана сырттан окуу аспирантурасы иштеп атат. Жакында изденүүчү структураны дагы министрлик бизге уруксат берди, соискательдер дагы. Ошондуктан бул багытта иштерибиз өздүн агымында жүрүп атат. Биздин тарыхый илимий багыттагы факультеттерибизде илимий жетекчи боло турган окуучулардын саны сапаты талапка жооп берет. Ошого жараша аспирантураларды алып атабыз. Буга чейин, өзүңүз жакшы билесиз, аспирантура негизинен пландуу түрдө, бюджеттик негизде кабыл алчубуз. Өткөн жылы эмнегедир бул токтотулду. Аспирантурага биз келишимдик гана негизде быйылкы кабыл алдык. Бирок ошондой болсо дагы тарыхый илимдер багытындагы аспирантурага каалоочулар бар экен, келип өтүштү. Азыр алардын так маалыматы жанымда жок, бирок быйыл улуттук университетке келишимдик негизде аспирантурага 67 талапкер кабыл алынып, азыркы мезгилде окуп атышат. Бүгүнкү күндө жалпы университет боюнча 240 аспирант билим алып атат. Так, коллеги, еще если есть вопрос, один вопрос, и пойдем уже на следующий доклад. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Во всем мире практикуется студентоцентрированное обучение. Скажите, пожалуйста, как реализуется у вас в университете эта программа? Так, уважаемые, этот вопрос, наверное, уже к руководителям программ, наверное, на месте, да? Да. Потому что тут каждый факультет, каждая кафедра будет свое. Нет, но я думаю, стратегическое, наверное, в стратегическом плане и миссии университета это отражается. Сөзсүз, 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 туура. Бул улуттук университеттин өзүнүн миссиясында ал даана берилген, көрсөтүлгөн. Анан ар бир адистик боюнча өздөрүнүн спецификалык өзгөчөлүгүнө жараша сөзсүз түрдө бул эсепке алынган да, эске алынган. Наверное, все, коллеги. Сделаем следующее, наверное. Сейчас ознакомимся, короткая экскурсия по важным местам, новым местам университета. Потом уже каждый перейдет по факультетам, по кафедрам. Пожалуйста, коллеги, бумажный вариант отчета по самооценке с собой захватите, чтобы потом на месте передать экспертам. Работаем уже после экскурсии, переходите на факультеты, там знакомьтесь непосредственно с материально-технической базой программы и встречаемся в 12:30. Так, вопросы, если возникнут, прямо звоните, пишите в чат, можно напрямую звонить, коллеги. Все, пошла.